Коён кимдерден качат? Азыр кыскача айтып берем, а сиздер каналга катталып, лайк койгонду унутпаңыз. Кеттик анда. Коён жылы туулгандар көп нерсеге жөндөмдүү, төрөпейил. Бул адамдар жөнөкөй, салмактуу жана ак пейил. Табити жагынан алдына ат салдырбайт. Жалпы журттун сыймыгы жана ишенимине ээ. Сөзгө чечен, өзүн жана башкаларды баалай билет. Бир чоң кемчилиги — чалагайым, токтоо келишкендиктен алардын маанайын бузуу оңой эмес. Бирок көп нерсеге ичтен сызып жүрүшөт. Жыргал жана коопсуз турмушка умтулушуп, жети өлчөп бир кесмейин иш кылышпайт. Акча жаатында ар дайым жолдуу, эпчил, жактырган адамдарга жумшак, элпек мамиле кылышат. Кана эмесе, жыйынтыкта коён жылы туулгандар кимдер менен үй бүлө курууга ыңгайлуу? Чычкан, кой, маймыл, ит, каман. Коён ак пейил болгону менен эч ким менен достошпойт экен. Ошону менен бирге булар кимден качат жана коркот? Жылан менен тооктон. Ой пикир жазып калтырыңыз. Саламатта болуңуздар.